Ассалому алейкум, жамаат, кандайсыздар? Улан, мына сенен алган прожекторду тактым үйгө. Шнурду киргизип коюп, анан солнечный сыртта крышага коюп койдум. Эми буну үйгө таккан себебим, свет өчкөн кезде керек да булчу. Ага чейин заряддалып тура берет астынан. Азыр бул светти өчүрүп, тестировать этебиз. Бул пульт менен, тем более пульт менен экен, жакшы экен. Светти өчүрдүм, капкараңгы болуп калды. Мына пультты бастым, мына пультты бастым, кадимкидей эле мына свет уже өтө жакшы экен. Мына анан режимдер да көп экен бул жактачы. Мындай слабыйраак кылып коесуңар, дагы мындан да слабый мындай кылып коесуңар, мындай кылып коесуңар, дагы ортосу эле күйөт. Анан целый күйгүзүп коесуңар, ушу үй жапжарык болот да, өтө сонун экен. Бунун алган жерим Манас району, Покровкада Калык Акен магазинден. Ошол жерге барсаңыздар, ушул бар жана солнечный заряддагычы менен жакшы экен. Эми будан дагы алып коюш керек экен, аябай көп жерге керек нерсе экен. Жарыгын көрдүңүздөр, лампочканын эле жарыгындай. Эми бул менен басып туруп өчүрүп коебуз, кайра дагы жарык болуп калды. Карагылачы, өчүрүп койдум, обычный лампочканы күйгүзүп койдум кайра.